5 күнгө созулган оюн. Мынакей, өзүңүздөр көрдүңөр, алдыңарда атактуу, атагы таш жарган ырчылар, бийчилердин коштоосу менен 5 күндүк ыр майрам жана ошондой эле көк бөрү оюну бирге сиздер менен чогуу күбө болобуз. Эми айта буйта дегенче, биякта жекеме жеке мен оюнчулар менен сиздерди тааныштырып коеюн. Оюнчулар: Чүй Токмок командасынан, күнчыгыштан баштап Чүй Токмок менен тааныштырайын. Кара Балта командасынын жетекчиси, Кара Балтанын составды берип койсоңор. Кара Балта, составды берип жиберсеңер, мен көрбөй атам. Так, Чүй Токмок: Керезбеков Адылбек биринчи катар санында, экинчи катар санында Таалайбек уулу Кубан, үчүнчү катар санында Карыпов Адилет, төртүнчү Асылбек уулу Эрнис, бешинчи Жолдошев Нурсултан, алтынчы Рысбеков Анарбек, жетинчи Кулболдиев Бегалы, сегизинчи Муратов Нурбол. Улак жерден жакшы эле көтөрүлөйүн деди эле. Тогузунчу Дисамбаев Айдос, 10-унчу Садыков Ислам, 11-инчи Жусупбеков Бек, 12-инчи Шамилдинов Бексултан. Мынакей, азыр буга чейин алдыңкы оюндарда үч команда оюну болуп өттү. Алар: Аламедин 2, Төш Булак. Болбой эле булакты жерден көтөрөйүн деди эле Кара Балтанын оюнчусу, төртүнчү катар санындагы Данил дейт, Жапаров Данил. Анын атаандашы Чүй Токмок командасынан, Чүй Токмок командасынан Таалайбек уулу Кубан. Бул жакта күйөрмандардын баары салым күтүүдө, кызыктуу оюн күтүүдө, бирок булактын салмагы мүмкүнчүлүк бербей жатат. Эме жекелер алмашты. Жетинчи катар санындагы Макеев Иса Кара Балта командасынан жана Чүй Токмок командасынан Жолдошев Нурсултан. Кара желбоо жамынган Кара Балта 1 командасы жана сары кызыл желбоочон Токмок Чүй командалары алдыңыздарда оюн куруп берип жатат. Мындан кийинки оюнга Б тайпасынан даярдана берсин Ысык Ата 1 жана Четинди командалары осмотр жака өтүп бергиле Жекшен байкеге. Ысык Ата 1 жана Четинди. Андан кийинки Ысык Ата 1 Четинди командасынан кийинки беттеш Сусамыр менен Чоң Кемин Шабдан Ата дегиче болуп эле улак ортодон чыкты. Сүрмө топ сүрүлгөн бойдон тайказанга жакындоо аракети, чабуул жасоонун аракетинде. Жетишеби такымга? Аппали. Дегиче болбой эле улак менен оң такымга баскан Кара Балтанын командалары. Сүрмө топ аутка айдоо аракетин көрүүдө. Кышкырык. Кышкырык. Азырынча салым жок, эсеп сандар ачыла элек. Батыраак улакты алып берип койгула. 1-1. Кара Балтадан Кубатбеков Абсамат жана Чүй Токмоктон Таалайбек уулу Кубан. Таалайбек уулу Кубан менен Абсамат Кубатбеков. Сааттын жебеси чыкылдагандан чыкылдап баратат. Опа! Болбой калды, болбой калды. Минута. Акыркы минута. Экинчи таймда эсеп саны ачылбай калды көрүнөт. Же ачылып кетеби, аны чогуу байкайбыз. Бирок чечүүчү дагы алдыда тайм бар. Үчүнчү тайм. Оюндун эрежеси боюнча 15 мүнөттөн 3 тайм, ортодо 5 мүнөттүк тыныгуудан 5 мүнөттүк тыныгуудан ортодо 30 марттан 3 апрелге чейин созулган Чүй ынтымагы оюну Көк бөрү федерациясы уюштуруп жаткан Райымкулов Бактыбек Кемелбековичтин башында турган баардык кураторлор, федерация жетекчилери, район жардам бере албай жатышат өрөкөчтөрү. Кайра эмгек, кайра эмгек. Эмгек деп келип атат, кайра мээнет. Келди, жакындады, жакындады, эмне болот экен? Төртөө болду, акырын опту учур. Төртөө бир келди. Мынакей Чүй Токмоктун кайрадан жанталашып кайтарып атат. Артыкчылык кыла албайбы? Кайра мээнет ай, кайра мээнет. Жардам бере алабы, бере албайбы? Состав. Эсеп 1-0. Ошондо алдыда да толук 10 мүнөт убакыт бар, өзүңөр билесиңер. Алкаман! Защита, защита! Урматтуу Берегат майданынын коноктору жана Кыргызстандын жети дубалынан келген жалпы коноктор, бул Берегат майданын ушундай кооз, ажайып кооз акыбалда сактап турган биздин майор байкебизге терең таазим, чоң рахмат. Абдан жакшы бүгүнкү барекеле жакшы деңгээлде башталды. Күн кайрадан жаап келди. Бул болсо улакчыларга жеңилдик. Үчүнчү тайм бүтөрүнө 5 мүнөттөн бир аз көбүрөөк убакыт бар. Жекеме жеке ортого түшкөн Чүй Токмок командасынан экинчи катар сандагы Кубан Далайбек уулу жана Кара Балта командасынан салондун ээси Шаршембек уулу Темирлан. 2002 жылкы чабандес, минген аты, чапкан аты, аргымагы Байтору. Кубан Далайбек уулу чапкан аты Шахнур, 94 жылкы. Эсеп сандары өзгөрүүбү, жокпу? Алдыдагы 5 мүнөттүн аралыгында байкайбыз. Ышкырык улар жерден бир нече убакытка чейин көтөрүлгөндөн соң, эреже боюнча ортодогу башкалыш чекилде кабылданабыз. Улардын жекеме жекеге тегерек чийинде. Оюн ошол жактан оюнду баштаттырмакчы деги жолу эле Кара Балта командасынан 12 катар санындагы Абсамат Кубатбеков жекеме жекеге түшкөн жана Чүй Токмок командасынан Нурсултан Жолдошев. Нурсултан Жолдошев. Кимиңер күчтүүсүңөр? Кимиңер ыктуусуңар, кимиңер шыктуусуңар? Кимиңердин аргымагыңар жекеме жекеде өзүн жакшы көргөзөт. Азыр байкайбыз. Чыкты, Абсамат алып чыкты, Абсамат. Ысык ата чектинди, ипподромго жакыныраак келе бергиле. Убакыттын сыйгалабактан караңызчы. Чабандес Кара Балта командасынан. Чапкан аргымак Байтору. Эки колдон. Эки колдон. 12-минутта 35-секундда 2,5 минуттан азыраак убакыт бар. Урматтуу чабандоздар. Эки колдон. Эки колдон чей. Жерден көтөрүлүп атты, көтөрүлүп келатат. Чүй Токмок булак менен Кубат Таалайбек чабуулда. Чүй Токмок сол такымга баскан бойдон Кубат Таалайбек уулу гол көтөрбөй, Азамат эсеп санын өзгөрттү. Үчүнчү тайм. Акыркы минута. Акыркы минута. Эсеп сандары теңелип кетти. Эсеп саны теңелип. Таалайбек уулу Кубат Шахмурат аргымагы менен 94-жылдары өзү. Ышкырып жаңырды. Убакыттары калды. 2,5 мүнөт. Чамдагыла, жигиттер. Чүй Токмок жана Кара Балта. Жекеме жекеде Кара Балта командасынан Шаршепбек уулу Темирлан салымды ээси өзү чыккан экен. Катар сапындагы жок жалгыз көк бөрүчү Кара Балта командасынын курамынан жана Чүй Токмок командасынан Кубан Таалайбек уулу экөө тең эки салымдын ээлери, экөө тең салымдын авторлору. Кыл жайнашкан беттеш. Темирлан менен Кубан. Кимиңер мыктысыңар, кимиңер ортодогу тегерек чийинден чыктысыңар. Пленканын ичиндеги мощный экен, э? Кимиңер жекеден, жекеме жекеден жерден ийгиликке ыктыбысыңар дейт. Эңкейип атат Кубан, тоскоолдук көргөзүп жатат Темирлан. Акыркы минута, акыркы минута табылбай экен. Ортодогу башкабыз Шекитов табылды. Эгерде азыр бир мүнөт ичинде жеңүүчү аныкталбаса, булит орун алмакчы. Дароо эле эч кандай тыныгуусу жок. Дароо булитке даярдангыла. Оюндарды эртерээк бүтүрөлү, жеңүүчүлөрдү эртерээк тезинен аныктайлы. Машыккандар жеңишке жетишсин. 30 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, стоп, стоп.